Туугандар, Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль бул жерде 1,13,5 тыйын, тенге 15,5 тыйын экен. Туугандар, мынакей, Бишкек шаарынан көргөзүп берип атабыз. Жаанга карабастан, бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 70 тыйын, рубль 1,142. 1000 рублуңуз 1142 сом болот. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 17 апрель 2026 жыл. Бүгүнкү курс кандай болуп калды деп сурап жатышат. Сурап жаткан бир туугандарга көргөзүп беребиз. Жаанга карабастан, туугандар, мынакей, инвестте доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 70 тыйын, рубль 1,143. Бул жерде 1000 рубль 1143 экен, тенге 0,184 тыйын. Сиздер баягыдай эле каналды колдоп, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар, башка бир туугандар дагы көрсүн. Туугандар, Союз ЛТД доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 70 тыйын, рубль 1,142, лира 2 сом. Кандай курс болбосун, биз сиздерге сөзсүз көргөзүп берип турабыз, колдон келишинче аракет кылып. Туугандар, жумуш эле чыгып калбаса, биз сиздерге көргөзөбүз жаанга карабастан. Достор, мына ушул эки жигит ушул жактан чыкты. Эң жогору ушул эки жерде болуп атат курс. Караңыздар, рубль боюнча 1,144, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом, рубль 1,144 тыйын, тенге 0,184 тыйын, лира 2 сом, юань 12 сом 60 тыйын. Бул жерде деле так ушундай, туугандар. Мына, а бул жакта ылдыйраак алып атат, ылдыйраак сатып атат. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом, рубль 1,14 тыйындан алып, 1,15тен сатат. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, сиздерге ар дайым көргөзүп беребиз, биз менен болуңуздар. Туугандар, Кыргыз алтын 17 апрель 2026 жылга карата кандай болуп атат? 1 граммды 14 689 сом 50 тыйындан алат, 5 граммды 68 755 сомдон алат, 10 граммды 136 277 сом 50 тыйын, 20 граммды 271 000. Өчүп калды, азыр күйөт буюрса, көргөзүп беребиз. Кыргыз алтын, бул жер дүкөн фирмалык. Мынакей, адрес боюнча Абдымомунов 195 адресинде жайгашкан. Бул Советский көчөсү, мына автобус өтүп бараткан Абдрахманов көчөсү менен кесилишет, туугандар. 271 737 сом экен, мынакей, 20 грамм. Калгандарын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Эгерде алам дегендер болсо, 1 граммды 14 895 сомдон сатат, 5 граммды 69 580 сомдон, 10 граммды 137 776 сом 50 тыйын, 20 граммды 275 813 сом. Мына ушундай Кыргыз алтын. Алтынды да тартып көргөз деген бир туугандар көп болуп атат, көргөзүп коебуз жаанга карабастан. Достор, биз менен болуңуздар, жумаңыздар маарек болсун.